Аял, сен бактылуулукту да, жыргалын да, кайгыны да көтөрө билген асыл жансың. Сенин күчүң, сенин энергияң айланадагы баардык кыймыл аракетке таасири күч. Байка, сенин маанайың жок болсо, ааламда күн бүркөлгөндөй сезилет. Балдарыңдын ызы чуусу, жолдошуңдун кабагы, деги эле чөйрөңдөгү баардык нерселер сенин жылмаюуңа көз карандыдай. Демек, күнүмдүк жашоодо 180 градус сенин маанайың, сенин энергияң менен үй бүлөлүк кыймыл жүрүп жаткандай. Муну байкабайсың, бирок сен эң керек, эң баалуу бриллианттан да баалуусуң. Бул нерсени өзүң сезип, өзүңдүн жашооң үчүн, айланаңдагы инсандар үчүн өз энергияңды төгө бил. Аял, сен эң бактылуу асыл жансың.